Февраль айынын аягынан тартып айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагына жылдык үстөгү 6% насыя бериле баштайт. Насыялоо мамлекеттик жана коммерциялык банктар аркылуу жүргүзүлөт. Бул аракеттер өкмөттүн айыл чарбасын колдоо 5 долбоорунун алкагында ишке ашканы турат. Айыл чарбасын колдоо үчүн бериле турган жеңилдетилген насыялар ишкерлердин ЯЭП базарына чыгуусуна мыкты шарт түзөт. Темага кабарчыбыз Нуркул Жумабекова токтолот. Бул айыл чарба тармагын каржылоо боюнча кезектеги долбоор. Буга чейин тармакты өнүктүрүүгө багытталган бир топ долбоорлор ишке ашырылган. Бирок көпчүлүк дыйкандардын насыяны төгүүгө чама чаркы чектелүү болгондуктан кредит алууга баардын эле кудурети жетпей келген. Быйыл өкмөт дыйкан фермерлерди колдоо максатында арзан насыя берген турат. Быйыл жаңы баягы проценттик пайыздык өлчөмдөрдү биз азайтууга мүмкүнчүлүк болду. Ушул айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагына 6% менен 36 айга ушундай субсидия берип жатабыз да мамлекет тарабынан. Долборго катышкан коммерциялык банктар жана адистештирилген финансы кредиттик мекемелер насыя алуучуларды төмөнкү негизги шарттар менен насыялайт. Жылына 10% үстөк менен мал чарбачылыгына 18 айдан ашык эмес убакытка. Ушундай эле пайыз менен насыя өсүмдүк өстүрүү тармагы үчүн 24 айдан ашык эмес убакытка берилет. Ал эми айыл чарба азыктарын кайра иштетүү жана экспортко багытталган айыл чарба өндүрүш тармагы үчүн жылына 6% үстөк менен 3 жылга берилет. 6% түшүрүп берди. Буйрусса кийинки жылдардан дагы шартка карап мамлекет дагы түшүрүшкө аракет кылат да 10%чы. Дыйкан фермерлерге мына мал чарбачылыгы берип ар бир үй бүлөгө жок дегенде 300 миңден 200 миңден насыя алып атат. Ага мал чарбачылыгын өнүктүрүп жайлоого базардан сатып алып айдап, күзүндө алып келип сатса кыйын эле элге жардам болот. Же жер иштетүүгө болсо 200 миң алса, ал 2 гектар, 3 гектар жерди кеңири иштеткенге жетип атат бүгүнкү күндө. Жыл өткөн сайын өкмөт айыл чарба тармагын каржылоону жигердүү колго алууда. 2017 жылга болгон жалпы насыялоонун өлчөмү 7 миллиард сом. 2013 жылдан бери ишке ашырылып жаткан айыл чарбасын колдоо боюнча долбоордун алкагында баш аягы 50 миң ишкер насыя алды. Бул болжол менен 17 миллиард сомдон ашыгыраак каражат. Былтыргыга салыштырмаганда 4 миллиард 831 миллион акча берилди. Айыл чарбасы долбоор 4 аркылуучу. 13200 киши кредит алды былтыркы жылда. А быйылкысын эсептеп отурабыз. Буйурса биз 20 000 тегерегинде дыйкандар насыя ала алат. Эми өкмөт тарабынан ириде кайра иштетүүгө жана экспортко багытталган айыл чарба азыктарынын көлөмүн көбөйтүүгө аракеттер жасалат. Дал ушул тармакка эң төмөнкү үстөк менен насыя берилген турат. Насыялар февраль айынын соңунда бериле баштайт. Азырынча насыялоо 2 банк аркылуу жүргүзүлөт. Каржылоого коммерциялык банктар да тартылат. Ал эми финансы министрлигине банктардын насыяга берилүүчү акчалай каражаттар менен белгиленген мөөнөткө камсыздоо тапшырмасы берилди. Нуркул Жумабекова, Элдияр Асанбаев, коомдук биринчи канал.